Апрель окуясынын катышуучулары жана кол алаңда каза болгондордун туугандары мурдагы президент Курманбек Бакиевден жардам сурашпаганын жана Бакиевден жардам алууга дагы каршы экенин айтып чыгышты. Эми биздин максат Бакиевди алып келсе, сот жогуна тартып, күнөөсүн мойнуна коюп, өмүр бою түрмөгө камасын да. Ушул жылдын январында президент биз апрельчилерди жалпы чакырып калды. Анан чогулушка бардык. Биз президент чакырып атпырды. Баарыбыз бир 200 адам чогулдук. Барып келгенден кийин президент келди. Анан президент силер мага кайрылуу жасап турсуңар деп, Шеримбаев Усупбий өзү Бакиевден кун сурап президентке кайрылган кагаз бар экен. Ошол жерден чыр чыгып кетти. Биз айттык, президент, бизди чогултуп атат экен десек, биз бул жерде башкача жүрүп аткан турбайбы деп, ошол жерден Усупбийди биз сен кандайсың? Сен не имеешь права булардан кун сураганга? Сен өлгөн жоксуң анткени, жаракат алдың, жаракатың бар экен. Мына өлгөндөр биякта турат. Ушулар сураш керек эле кунту сураса. Деп ошол жерден биз так кезде категорически отказ кылдык. Эске салсак, буга чейин президент Садыр Жапаров 7 апрель ынтымагы коомуна 1 гектардан ашык жер бөлүп берилерин билдирген болчу. Ошондой эле Садыр Жапаров апрельчилер мурдагы президент Курман Бакиев менен сүйлөшкөнүн, Бакиев аларга 200 кишиге ылайыкталган фабрика куруп берерин дагы айткан. Бирок апрель окуясынын катышуучулары жана кол алаңда каза болгондордун туугандары басмасыз жыйын уюштуруп, Бакиевди актоо жана кечирүү тууралуу эч кандай ойлору жок экенин билдирип жатышат. Анан бүгүн пресс-конференция берген себеби баягы биздин коомдогуларга да туура эмес эмелерди берип, силер Бакиев тиги ак үйдөн чыкпайт экенсиңер. Ошол жактан Бакиевден акча сурап жүрүптүрсүңөр. Анан биз муну 2 жыл мурун эле ушундай сөздөр болуп атканда айтып каршы чыкканбыз. Эч бизге кунунун да кереги жок, акчасынын да кереги жок, кимдердин кечирбейбиз эле айтып жүргөнбүз да. Бизди кабыл алып президент тигилердин кагазын окуп берип, ушундай бизге кун төлөсүн дегенди окуп берип, кандай дейсиңер деп кайрылып атат дагы. Ошол эле мезгилде анын чогулушта алып барган сөздөрүндө мен деле кечиримдүү болбодум бул учурунда, Атамбаевдин учурунда. Мен деле баламан ажырагам, мен деле ата энемен ажырагам деп ушундай кандайдыр бир бизди ушуга көндүргөндөй аракет кылгандай бизге сезилди да. Биз ал жерден караманча отургандардын баардыгы тең. Биз пендебиз, эч качан ата балабызды өлтүргөн адамды кечирбейбиз. Биз эч кандай, биз Кудай эмеспиз кечиргидей. Биз жөнөкөй адамбыз. Президент ант берген, милдетин алган, мамлекетти коргойм, элдин аман эсин сактайм, элди мамлекетти өнүктүрөм деп. А эгерде ал уурдап атса, тоноп атса, вагондоп ташып атса, анан биз кантип туруп ошого ишенебиз. Эч кандай кечирим жок деп айтканбыз да. Эми ким айткандай чындыгында эле азыр ачык эмес, бирок тымызын колдогон адамдардын баары тең отурушат деди акта сулуу тороттой болуп. Эмне алабыз эми? Ушундай акыбал түзүлүп атат. Белгилей кетсек, апрель окуясына быйыл 14 жыл болду. Кол алаңда 80ден ашуун жаран каза таап, 100дөгөн адам жарадар болгон болчу. Кол алаңдын негизги себеби Бакиевдердин үй бүлөлүк кландык башкаруусуна коомчулук каршы чыккан. Курманбек Бакиев үй бүлөсү менен Беларуска чыгып кеткен. Бүгүнкү күнгө чейин Беларуста баш калкалап келет. Бирок акыркы убактарда интернетте аны актоо аракеттери байма-бай жүрүп жатканы байкалат.